Сиздин и так эле проблемаларыңыз болуп атат. Анан мен дагы сизди лишний раз нерв кылбай, жардам берейин деп чечкем. Эмне жардам бере аласың? Жана калган 5000 сом мененби? Сен канча иштесең дагы, жашоодо ал акчаларды таба албайсың баары бир. Мамаң күнөөлүү да. Мамаң сени тигил чоңойткон эмес, сени өстүргөн эмес, сага квартира алып берген эмес. Мам, ушу квартираны мага айтпаңызчы. Бир нерсе болсо эле квартира дей бересиз. Анда алып бербей эле койбойт белеңиз? Адилет менен деле общагада жашай бермекмин мен. Ой, хоть азыр барып жашагыла. А мен и так эле жалгыз жашап көнүп алганмын. А менчи? А сен дайыма момундай проблемаларды гана алып келесиң мага. Бул эмнелер? Бул продуктылар. Жок, көрүп атам, продуктылар экен. Эмне сурап атасыз? Gucci flip flops, fuck it, hit your bitch and massage. This a big